Мен ден соолугума байланыштуу 5-чи класска чейин билим алып калдым. Мен майыптыгы бар адам катары жакшы билем. Кыйынчылыктарга туш келип жүрсөм да, ошондо да өз укугум боюнча күрөшүп келем. Мен ойлойм, ар бир адамдын тандоосу боюнча каалаган кесиптин ээси болушу керек жана жашашы керек. Мен эч качан өз келечегим үчүн күрөшүүдөн чарчабайм. Мен ойлойм, татыктуу тандоо бул биздин балдарыбыздын жана жаркын келечегибиз үчүн абдан маанилүү. Өзгөчө майыптыгы бар адамдар үчүн өтө керек. Эрте келдиң го? Экинчи подъездде кошуналарда барабыз дешти. Жакшы болгон турбайбы? Шайлоо участоктарын пандус, жардамга чакыруу баскычтары менен камсыздоо. Шайлоо бюллетенин толтурууда жардам берүүчү атайын каражаттар менен жабдуу боюнча чаралар көрүлүүдө. Ар бир добуш маанилүү. Ар бир добуш эсепке алынат. Өз келечегиңди таңда. Шайлоого кел.